Мына ушундай урматтуу телекөрүүчүлөр, бул талкуу бир канча күндөн бери социалдык тармактарда, социалдык түйүндөрдө көбүрөөк сөз болууда. Анан ушул эле ойду биз азыр жогорку кеңештин депутаттары мына ушул нерсени айтып кылып атышпайбы? Ал эми жаштар парламенти кандай ойдо болду экен? Жаштардын оюн уккубуз келди. Биздин студиябызга келген коногубузду тааныштырып өтөлү. Жаштар парламентинин вице спикери Мариям Мамытова бизге конокто. Кош келиңиз. Саламатсызбы. Сиздер эми алгачкы эле сурообузда жогоруда биздин сюжетти көрдүңүз, элиталар тууралуу болду. Буга чейин дагы өзүңүзгө маалым болгондой Кожобек Рыспаев дагы өзүнүн биз жогорку кеңештин депутаттары биз элиталарыбыз деп жар салды. Анан сиздер болсо ушул жаштар парламентинде окуп баягы тажрыйба топтоп жүрөсүздөр. Сиздер ушундай экинчи элита эле сиздер болуп каласыздар. Тамашалап айтканда. Ооба, түшүндүм. Саясий элитанын экинчи биз деп айтканга мен кандай десем кошула албаймын, анткени биз бака жашпыз. Ооба, түшүндүм. Эми биз депутаттардын биз элитабыз деген сөзүнө кандайдыр бир негиз бар. Эмнеге? Анткени бул биздин эл өкүлдөрүбүз. Биз аны биз шайлап, биз ага ишенип берген эл өкүлдөрүбүз. Ал эл өкүлдөрү биз колдонуп аткан азыркы мыйзам закон мыйзамдар боюнча кандайдыр бир өзгөрүүлөрдү киргизип, жаңы мыйзамдар киргизилерди алар түзмө-түз катышып, түзмө-түз иштешүүдө да. Демек алар биз саясий элитабыз деп айтканга негиз бар. А мисалы элиталардын кандай десем маданий башка элита, биз айтып атпайбызбы, Чыңгыз Айтматов мисалы, Сүймөн Колчокморов мисалы, бул башка элиталар. А мисалы мен бул депутаттын айтканы бул балким саясий багытты айтып атат. Мисалы жөнөкөй жарандардын жашоосуна кандайдыр бир негиз, кандайдыр бир пайдасы тийген үчүн ошондой негизде, ошондой мааниде айтты деп ойлоймун. Бүгүнкү күндө ушул жаштар парламенти деген баягы атайын окуу бар, ошол жакта окуп атасыздар. 6 айдык проект долбоор дедиңиз э. Мунун ичинде сиздердин негизги кызматыңыздар, негизги баягы окуган билимиңиздер эмне жөнүндө окуйсуздар, ал жакта эмне иштер кыласыздар? Негизи жаштар парламенти 2011 жылы 29 сентябрда биринчи иште баштады. Эң алгачкы бул биздин биринчи президентибиз Аскар Акаевдин демилгеси менен иштеген, бирок коомдон мисалы закрытое от общества деп коет, коомдон жабык болгон. Бирок 2011 жылы уже жарандык идеялар фонду аттуу мамлекеттик эмес уюм бар. Ошол уюмдун негизинде бул проект ишке ашты. 2011 жылдан бери ар бир жылы бул 6 айлык проект болуп, жаш жаңы лидерлерди, эми лидер деп айтуудан дагы жаш активисттерди, коомдо кандайдыр бир өз ордун таап, кандайдыр бир элге кызмат кылсам деген жаш активисттердин топтому десек болот. Ошол жаш, мисалы мен буйруса келечекте саясатка барам деген жаштардын жыйыны. Ошол саясатта силер өзүңүздөрдү кандай алып жүрөсүздөр, кандай иштерди кыласыздар дегенге мындай мектеп, жаш саясатчылардын, жаш лидерлердин мектеби деп айтсам болот. Мисалы азыркы депутаттар биз сыяктуу окууларда, биз сыяктуу жаштар парламенти аттуу проекттер болгон эмес ал убакта. Алардын кетирген кемчиликтери болбосу үчүн, алардын катачылыктарын кылбаш үчүн биз азыркы ошол этап менен үйрөнүп атабыз деп айтсак болот. Ким окутат силерди? Биздин негизги организаторлорубуз бар, жарандык идеялар фондунун уюштуруучулары, биздин тренерлерибиз бар. Ар бир айдын 3 жолу 3 сессиябыз болот. Ошол сессияларда биз сөзсүз түрдө депутаттар менен жолугабыз. Буга чейин биз Асан Бекешев менен, Алы Карашев, Аида Касымалиева, биздин эң алгач биздин ачылуу аземинде Асан Бекешев, Аида Касымалиева жана жаштар иштери боюнча Барханов Мирлан Абдывалиевич келип бизге атайын ушундай значокторду тапшырып ачып беришти. Ошол менен токтолбостон эле биз ар бир сессиябызда, ар бир кандайдыр бир маселе каралса, депутаттарга түзмө-түз кирип, ошолор менен байланышып, алардын бизге берген маселесин көтөрүп, аларга жардам берип, биздин маселебизди алар көтөрүп, кандайдыр бир деңгээлде чечкенге аракет кылып келишип атат. Депутат дегенде биздин баягы карапайым элдин түшүнүгү боюнча ушундай костюм шым, галстукту таанган, жогорку трибунада туруп алып катуу-катуу сүйлөгөн, анан ушундай толук адамдарды элестетишет да көпчүлүгү үчүн. Негизи депутаттардын жумушу кандай экен? Сиздер жакындан тааныш болуп, күнүгө баягы алардын кабинетине кирип чыгып жүрөсүздөр. Алар чындап эле иштеп атабы же кандай? Негизи бардык жаштардын атынан деп эмес, өзүмдүн оюм боюнча айтсам, өзүмдүн жеке оюмда депутат деген эми эл өкүлү да.
эл өкүлү деген эмнени түшүндүрөт? Бул эл ишенип, эл ошол менин жашоомо кандайдыр бир негиз салып, кандайдыр бир өзгөрүү киргизет, пайдасы тиет деп ишенген адам. Демек, ошол ишеништи акташ үчүн жөн гана креслодо отуруп, сиз айткандай, андан ал менен гана чектелбестен болуп жаткан маселени ошол жерге барып, ошол маселени чечкенге жардам бериш керек, чечкенге аракет кылыш керек. Бизде мисалы бизде мындай түшүнүк бар да. Эл өкүлү кайсыл областан, кайсыл жерден болсо, ошол жерге барып, ошол жердин проблемаларын чечип келишет да. Бул бир жагынан да туура. Анткени өзүң өз туулуп өскөн айылың, өзүң туулуп өскөн жергең өзүңө жакын болот эмеспи? Ошол маселесин өзүң жакшы түшүнөсүң. Ошол жака барып, алардын маселесин эл жогорку кеңештин палатасына алып чыгып, депутаттарынын көңүлүн бурдуруп, кандайдыр бир элге пайдасы тийип аткан депутаттарыбыз бар. Менин дагы максатым ошондой, менин дагы оюм ошондой эле. Эң негизги максаты бул элдерге жардам берүү, элдердин көйгөйлөрүн чечип берүү, элдердин жашоосун жакшыртуу. Ошол. Мариям, азыр ушул жаштар парламентинде вице-спикер экенсиң да? Анан силерде деле атайын шайлоо болуп, анан ушинтип спикерликке барасыңарбы? Албетте. Жетип калдыңыз ушул спикерликке. Албетте, бизде жогорку кеңештин гана мындай көчүрмөсү десек болот. Анткени бизде дагы жогорку кеңеш сыяктуу биздин спикерибиз бар, Самат Асанбеков. Жана эки вице-спикер, Айда Касымалиева сыяктуу эле бизде эки вице-спикерибиз бар. Жана фракцияларыбыз бар. Левые, правые, центристы деген. Жана ошондой комитеттерибиз бар. Бизде азыр мындай комитеттер иштеп атат. Айыл чарба жана аймактарды өнүктүрүү комитети, медицина, билим берүү комитети, саламаттыкты сактоо комитети жана ошондой эле экология боюнча комитет. Ар бир комитет өзүнө тиешелүү маселелерди карап, өзүнө тиешелүү маселелерди көтөрүп чыгып иштеп атат. Депутат, азыркы жогорку кеңештин депутаттары сыяктуу бизде да аябай саясат күчтүү. Биринчи спикерди шайлап алганда, добуштарды топтоо үчүн ар кандай оюндар, ар кандай саясий оюндар болуп өткөн. Митингдер болбой? Жок. Андай уюштурулар болбойт, э? Тынч эле силер. Тынч эле, ооба. Жакшы. Анан кандай критерийлер менен бул ошол жаштар парламентине тандалып алынасыздар? Жаштар парламенти негизи башында айтып өткөндөй эле бул 6 айлык проект, жыл сайын болуп туруучу проект. Бул проектке биринчи жарнама аркылуу, Facebook аркылуу, кандайдыр бир социалдык тармактар аркылуу жарнама берилет. Ошол жарнаманын негизинде эгер кааласаң сен ал жерге өзүңдүн каалооңду билдиресиң. Каалооңдо мисалы бир жака тапшыруу үчүн биз анкета толтурабыз го. Ошол сыңары эле анкета толтуруп, эң өзгөчөсү ал жерде кыскача эссе жазуу керек. Эмнеге жаштар парламентинде окугуң келип атат? Эмнеге биз сени тандашыбыз керек деген. Ал жерге эссе жазылгандан соң организаторлор ошону тандап алышат. Аябай көп анкеталардын ичинен өзүнө керектүүлөрүн тандап алып, бул биринчи тур болуп эсептелет. Биринчи тур өткөндөн кийин экинчи тур башталат. Экинчи турда бул тандалып алынган жаш активисттерди собеседованияга чакырат. Сүйлөшүү учурунда ошол жаш активисттин алдыдагы пландары, буга чейинки кылган иштери тууралуу. Мисалы, биздин жаштар парламентинде азыр көптөгөн жаш саясатчылар деп койсок болот. Мисалы, ар бир партиянын жаш канаттары болот го. Ошол канаттардын мүчөлөрү, бир кандайдыр бир уюмдун жетекчилери, кандайдыр бир уюмдун мүчөлөрү болуп, активисттер, ошол активисттерден эмнеге иш кылдыңыздар, эмнеге жетиштиңиздер жана эмне менен алектенесиздер деген ошол критерийлер менен. Сиз кандай пландар менен баргансыз? Эми депутаттар баягы шайлоонун алдында өздөрүнүн пландарын айтышат. Биз кокуй бул жака моунтип бере калабыз, биз өлкөнү өнүктүрөбүз деп чоң баягы убадаларды берип барышат да. Анан сиздердин бир эң негизги планыңыздагы биринчи аткара турган ишиңиз эмне эле? Эң негизги план, мен өзүм Славянск университетинин медицина факультетинин 5-нчи курсунда окуймун. Мен демек менин максатым дагы медицина менен байланыштуу болгон. Бул парламентке келгенимдин себеби медицина тармагындагы жаштардын, мисалы азыр биздин өзүбүздүн комитетибиз бар, саламаттык сактоо комитети. Ошол комитети медицина тармагында өзүбүздүн иштерибизди алып барып атабыз. Бул кандай иштер? Мисалы жөнөкөй эле биринчи медициналык жардам көрсөтүү боюнча мектептер арасында, университеттер арасында сессиялар, семинар, тренингдерди өтүп атабыз. Андан сырткары
Айыл жергесинде мисалы кандайдыр бир эрте турмуш куруу боюнча маселелер бар го. Ошол менин эң негизги максатым ошол эрте турмуш куруу боюнча кызга тийгизген залакасы боюнча мисалы эрте турмуш курган ымыркайды ата-энелердин ооба кыйноосу жана ошондой эле эрте турмуш курулгандан пайда болгон ымыркайдын ден соолугу кандай болот. Ошол максатта элдерге жайылтуу мисалы ар бир областтарга барып ошол маселени жайылтуу кандай терс жана оң сапаттары тууралуу айтып берүү. Жакшы Мария, азыр жаштар парламентиндесиң, анан бул жерге келгенден кийин сөз түрдө жогорку кеңешке, чоң парламентке баруу максаты, саясатка аралашуу максаты менен келип атасың да, анан азыркы учурдагы биздин жогорку кеңеште отурган депутаттардын ичинен кимисиндей болсом деп атасың же алардан да башкачараак болоюн деп атасың? Кайсы элитада болгуңуз келип атат? Мисалы кимди айтып бере алат элеңиз? Эми азыркы биздин элиталарыбыздан мен сыймыктанып, мен чын эле сыйлап урматтаган депутаттарыбыз аябай эле көп. Алардын ичинен мен ушул адамдай болгум келет, мен ушундай болгум келип атат деп айтуудан алысмын. Эмнеге? Анткени ар бир адамдын өзүнүн жолу болот эмеспи? Ар бир адамдын оң сапаты, терс сапаты бар. Ар бир ошол эң жакшы, эң мыкты кызмат кылып келип аткан ошол элиталардын жакшы сапаттарын алсам дейм. Ошолордун кетирген кемчиликтерин эмес, алардын кылып аткан жакшы иштерин, жакшы жөнөкөй эле кылган мамилелерин. Мисалы кээ бир депутаттар бар, мисалы журналисттер барып интервью берсе, сен ким элең деп коюп отурган. А кээ бир депутаттар бар, келип мегизге кабинетине кирип отургузуп, интервью берип, ошондой адамгерчиликтүү депутаттар. Ошолордун жакшы сапаттарын алган буйруса саясий адам болгум келет. Жакшы. Ийгилик каалайм сизге. Буйруса депутат болуп калсаңыз, коркпой барып эле сизге бар интервью алабыз. Мындай түртүп койбойсуз, чектеп койбойсуз. Чоң рахмат келип бергендигиңиз үчүн. Бүгүн бизге конокто жаштар парламентинин вице спикери Мария Мамытова болду. Азирет карачы кыргыздын кыздары кандай экен, э? Ооба. Кыздар чыгып келе жатат азыр. Байкап атасың? Ооба. Дагы айта кетчү нерсе, биз парламентинде кыздардын дагы ролу аябай эле чоң. Биз 40-60% уже кыздарыбыз да аябай көп. Вице спикерлерде да кыздар дайындап, комитеттин төрагаларында да кыздарыбыз бар. Колдойбуз. Мен колдойм эле. Кыздар өсө берсин дейли, ал эми дагы бир кыргыздын кыйын кызынын бири ат жалында ойногон Диана туурасында кийинки сюжеттен да көрөлү.